Өткөн жумада беш чоң карызды алып бердим. Бүгүн 16-август 2025-жыл, 5 миллион сомду бир күндө алып бердим ошол беш карыздын ичинен. Далилдери болсо, ошол акча кожоюндарын WhatsAppтан сүйлөп атканын угасыздар. Мен сүйлөп бүтөрүз, барат, угуп койгула, менин аркаман эле угасыздар. Ошо 5 миллион сомду бир күндө алып бердим. Андан тышкары миңдеген долларлар, 10 миңдеген, 100 миңдеген. Демек, кимде ким чоң акчасын алдатып ала албай жүрсө, мени WhatsAppыма чалгыла: 0509 38 37 36. Тез, натыйжалуу, эффективдүү алып берем. Ал эми ушул жумада беш чоң карызды алып бергендин далили мына, угуп койгула. Видеону неме, Инстаграмдан, Тиктоктон өчүрүп туруңузчу. Уже 6000 просмотр болуп кетиптир. Өчүрүп турсун, 2 күндө акчаңы берем, сураныч деп неме кылып атат. Анан если бербесе, кайра видео кылсак болобу? Менин видеом кечээ эле чыккан да, бир күндө эле эффект, результат берип турат да. Нурлан байке, рахмат чоң, Алла ыраазы болсун. Канча адамдардын сообуна калып, чоң рахмат. Айттым, тиги азыр видеоңду мындай эле удалить эттирип турам, если эртең бербей турган болсоң, кайра дагы чыгат депчи. Көрдүңбү, бир саатта эле эффект кылып алып бердим. Качып жүргөн, 3 жылдан бери качып жүргөн тигинден. Ассалому алейкум, Нурлан байке, жакшысызбы? Нурлан байке, могу Рахат деген эже 5 күндүн ичинде коюп берем, сөзсүз коюп берем, алып койчу, Нурлан байке деген алдырып койчу дейт. Макул, алдырып коеюн деп өзүм жигитче обещать эттим. Алып коесуз, байке, суранып. Ами 5 миллион сом алдатпады беле? Анан бир күндө эле кайрып бермей болдубу? Эффект болдубу, значит? Ооба, Нурлан байке, эффект болду. Кудай буюрса, эже өзү айт. Нурлан байке, сиздин жардамыңыз менен алар өз алдынча сүйлөшүүгө келди. Буюрса, бул проблема чечиле турган болуп турат жакын арада. Сизге чоң рахмат, ар дайым элдин көйгөйүн чечкенге жардам берип жүрө бериңиз. Ошондо эмне, тиги видеону удалить этип сурайынбы? Результат болуп турат анда. Буюрса, кагаз түрүндө тил кат жазып берди, результат болот. Эми сиз видеону өчүрүп салсаңыз болот. Кечээ күнү, 14-август, Кыялбек менин акчамы берди, 250 000 акчамы берди. 50 000ин 10-сентябрда беремин деди. Сизге рахмат чоң. Могул видеону өчүрүп койсоңуз болот. Обещать этти, эми 10-сентябрда берет калган 50 000ди. Значит, менин видеом бир күндө эле эффект берип турду да. Хорошо, өчүрсөң, баардык жактан өчүрөм.